Сай батыр мен сонун 9-чу урпагымын. Айтат, биздин жаныбызда Кара Сай батырдан калган жолбарыс жүрөт экен. Кызыл жолбарыс. Кызыл жолбарыс, одан кийин Жээнбайга көчүптү, одан кийин Жамбылга көчүптү. Сол кызыл жолбарыс бир күнү түшүмдө менин анам марқум эки жолбарысты эки жагында үйгө келди. Жаңагы жаткан жолбарыс басын көтөрүп казакша айтты: «Барлыгы дурус болот, коркпа. Жаша». Бул кай жасыңыздан, кай жылдары? Сол эң башында. Эң башында 95 94 шешим кабылданды, бирок ал иштеме жок. Бул энди казакчылыкка келгендеги жаңа көгүн жүрөк го. Бир нерседен бир сыбыс болу керек го. Дурус экени, дурус эмес экени көңүлүмдө. Сол маган бир аз жигер берди да, ары карай ойлонгом жок. Осылай тәвәккөл болуп салып да кеттик.